Жакшы маанай менен көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улан төрөлү катарыбызга жаңыдан кошулган көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир ирет кутман таң калып өтөлү. Дагы биздин студиябызга келип калган жаш өзгөчө таланттуу коногубуз менен дагы тааныштырып коюуга уруксат этиңиздер. Бүгүнкү күндө чыгармачылыктын чыйыр жолуна түшүп, өзүнүн ушул чыгармачылыгында көптөгөн ийгиликтерди жаратсам деп өзгөчө бир чымыркануу менен турган коногубуз жаш талант бүгүнкү күндө Таштан Ирматов атындагы музыкалык окуу жайдын студенти деп айтсак болот. Көптөгөн жакшы бир ийгиликтерди жаратам деп буюрса, чыгармачылыкка жаңылык киргизем деп өзгөчө шай менен турган коногубуз Данияр Осмонов бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандай келип алдыңыз? Маанайыңыз жакшыбы? Маанай саламат. Негизи күн сайын таң эрте окууга жөнөйсүз да? Же кандай? Жок, негизи чыгармачылык кишилер көбүнчө эле уйкуга жакын болсо да, бүгүнкү күн аябай эле непривычный болуп калды. Адаттан тыш, э? Адаттан тышкары болуп калды. Эртең менен эптеп туруп келдик. Ыраазычылык билдиребиз ошол уйкуңузга карабай, уйкуну садага чаап дейли келип калганыңыз үчүн. Окуу кайсы убакыттан анан эртең менен уктасаңыз? Биздики кийин закончил болобуз, ондон кийин студенттер, ондон кийин биз түштөн кийинкиси менен болчубуз. 2:30 кийин окуп калганбыз да. 2:30 баштап 6 кечке чейин. Уйкучу болуп калганыңыздын бирден бир себеби да ошол окшойт, э? Түштөн кийин окууга шашпай барып, э? Абдан соң бүгүнкү күндө 3-чү курсту окуп жаткан учуруңуз экен, э? Кандай өзгөрүүлөр болду? Өзгөрүүлөр өтө эле көп. Мурда 1-2 курс аябай таң атпай саат 7:30 башталчу. 7:30 башталып түшкө чейин групповой сабактар, түштөн кийин индивидуальный болуп бизде. Ооба. Ошентип кечке коллежде жүрөбүз, окууда. Андан сырткары чыгармачылык өсүштөр өзүңүзгө байкалдыбы? Мисалы жаңы окууга келгенде башка болот, э? Мисалы өзүңө болгон ишеним азыраак болот дегендей, э? Туура ырдап атамбы, туура эмес ырдап атамбы, нота таанып элек болосуз, э? Анан 3 жыл аралыгында өзгөрүүлөр ал тараптан, чыгармачылык өсүш тараптан жакшы эле байкалдыбы? Өтө эле көп байкалыш болду го деген. Айырмачылык аябай көп. Мисалы аккордеон деле чет алчу эмесмин. Мындай ырдай алчу деле эмеспиз. Азыр болсо кичине ырдап аккордеон чертип тойлорго да ача баштадык. Мурдакы салыштырмалуу. Эмне болуп тандап калдыңыз чыгармачыл жарт? Ким түрткү болду? Ырчы болсом деген ой качан пайда болду? Анан кайсыл мындай максат менен, же болбосо ким сизди мындай жетелеп келип дейлиби, же ушул окуу жайга алып келди? Бул негизи башында бул 4-чү классымда башталган. 4-чү классымда кызыгуу башталган. Ал кезде кошуна эжебиз коңуз чертет эле, ошого аябай кызыктым. Мындай мен дагы чертсем. Анан коңуз курска баралы десек, андай курс жок болуп калып, айылыбызга агай келип калды аккордеондон берген. Ошол агайыбызга барып аккордеон үйрөнүп, анан шаарга келип калдык. Демек окуу жайга келгенге чейин эле аккордеонду үйрөнүп, э? Ошо кошуна эжеден комуз деле үйрөнүп алсаңыз болмок экен, э? Ал эжебиз дагы өзү дагы мектеп окуучу болчу, ал дагы жаңы эле үйрөнгөн кичине эле үйрөтүп болчу. Мугалим жок болуп калды. Бүгүнкү күндө окуу жайга келгенден кийин аккордеондон башка дагы музыкалык аспаптарды ойноп үйрөнүп калдыңызбы? Мына фортепиано. Пианино ойнойбуз. Андан сырткары комуз үйрөнүп атабыз. Жакында эле колго арматып буюрса, бир жыл ичинде жакшы такталып комузда да ойноп калабыз. Сонун буюрса дейли. Келиңиз анда жакшы бир чыгарма кезек берели. Себеп дегенде ушул аккордеонду алып келгенден кийин атайын, сиздин өнөрүңүзгө дагы, сиздин талантыңызга дагы күбө бололу. Ооба, кеңиштер анда. Кайсыл чыгармага кезек беребиз таңерте? Таңерте анда жазым келчи деген мага жаңыртын бир жакшы чыгармасы чыгарсын анда.
Sonun. Güz mezgininde oturup cazdı çakralı. Баракелде деп кол чабууларды жаңырталы жалпы көрүүчүлөрүбүз дагы экран артында, экран сыртында сизге кол чабууларды жаңыртып турган болуш керек. Анын бүгүнкү күндө ошол эле чыгармачылык менен алектенип атам, окуу, кыргыздын жакшылыктарында кызматтабыз деп калдыңыз. Андан сырткары дагы чыгармачылыктын башка бир сахна, чоң сахнага чыгып дегенде ошол эле чоң инсандар менен, чыгармачыл инсандар менен аралашып андан сырткары ушул жеке ырларды жаздырып дейбизби, клиптерди тарттырып, кандай аракеттер болуп жатат? Негизи мындан 2-нчи курстун аягында ушундай аракеттерди улатканбыз. Анан эмне токтоп калдыңыз? Ошо дос балабыз бар, акын. Ал досубузга ырларды жаздырып алып, сонун чарчыбыз. Кийинчерээк эмне болуп кеттибиз, ошо чыгарбай эле калдык. Чыгармачылык бир эригүү жоголуп кетти, эмне болду? Мотивация деп коет го, ошо мотивациябыз жоголуп кетти окшойт. А так азыркы учурда ошо өзүбүз профессиябыз педагогик болот, жаатында. Ошол жаатында ортабыз азыр. 68-чи мектепке жумушка орношкомбуз. Сабак бересиз демек э? А өзүңүз мындай жаш болуп туруп, мугалим болгон, агай болгон кандай экен? Окуучуларыңыз кандай? Кайсыл класстагылар, кайсыл курактагылар? Мен 6-7 класстарга берем. Баары сонун, жакшы. Бирок арасында бар, арасында кезде өзүмдүн мектеп курактагы жашымды көрүп ушундай болчу экен деп. Бардык эле мектепте окугандар жана турбай жана практиканы жаңы келген агайларга эле тийишип жашыңыз канчада деген суроолор көп келет.
Бирок кенде эле жашыбызды айтпай эле кайгыла сабап өтөлү деп сабап өтүп атабыз. Анткени жашыбызды айтсак башыбызга чекет. Биздин эле тең турбайсызбы деп, э? Биздин ичи чоң турбайсызбы деп. Анткени биз 9-дан бүтүп алып эле шаарга келип окууга тапшырдык да. Анан келип алып азыр 3-чү курстун жашым 18-де болот да. Тутсан. Өзүмдүн досторум жаңы эле ушул жасында 11-де өтүштү. Болсо ага чейин сиз агай болуп калдыңыз дегендей. Ага чейин өзүм агай болуп мектепке барып иштеп. Ошо баары жакшы, бирок аябай эле кызыктуу болот сабактар. Өзгөчөлөнүп турган окуучулар бар, агай мен жооп берейинчи, бүгүн баа коюп бересизби деген. Аябай аларды көрүп алып аябай сүйүнүп кайра иштегенге түрткү болуп турушат. Кубанасыз. Сон ата апаларыбыз айтып койчу эмес беле, балам балалуу болгондо билесиң демекчи, сиз дагы ошол мугалим болуп туруп ошол өзүңүздүн окуучу кездеги тентектиктериңизди эстеп жаткан экенсиз да, э? А негизи мугалим болуунун түйшүгү кандай экен? Түйшүгү жана ырахаты дейличи, өзүнүн да бир ырахаты бар эмеспи? Түйшүгү өзүнчө болот. Ар бир бизге тема берет мамлекеттик. Ал темаларды өтүшүбүз керек. Атайын бир программанын негизинде окуулар жүргүзүлөт, э? Анан ар кайсы класс ар башкача да кабыл алуусу. Аларга өз өзүнчө, ар бир балага өзүнчө ыкма керек, өзүнчө подход керек. Анан ошолор менен тил табышканда да бишкет да. Анан ошол сабактар өтүлө калса аябай кыйынчылык жаратат. Бирок жакшы, рахаттары да көп. Аябай берген тапшырмаңды аткарып келсе өлө. Жана антип алдыга умтулган балдарды көрүп алып аябай сыймыктанасың. Өзүм дагы музыка мугалим болгон үчүн балдарды ырдатып турам. Ошол жака аккордеон алып барып алам. Мектебибизде дагы фортепианобуз бар, ошолор менен ырдатып. Аябай таланттуу балдар да жолугат. Сизди таң калтырган, э? Таң калтырып өлө ырдашат. Кадимкидей эле нота таанытып, нота менен иш алып барасыз да, э? Ооба, негизи ноталарды да таанытып турам. Ар кандай немелер болуп турат. Кандай дейбиз? Өзүнүн нотанын санагычтары болуп турат, ошолорду үйрөтөбүз. Андан сырткары негизи биздики музыкалык литература эле боюнча өтөбүз. Мындай композиторлорду, жанагындай оончуларды, ырчыларды көбөйтөбүз да. Ошондой темалар коюп, бирок андан сырткары дагы кандай бир убакыт таап, балдарды ырдатып, жана ноталарды үйрөткөнгө аракет кыласыздар, э? Сон, бизди көрүүчүлөрүбүз менен түз байланыштырган WhatsApp номерибиз дагы бар. Дал ошол жактан билдирүү каттар келип жаткандагы учуру өз дарегине жеткирип койбосок болбос. Саламатсыздарбы, учурда апам Ош шаарынан Бишкекке келип, кыргыз түрк достук клиникасында дарыланып жатат. Апам Сариева Санаргүл Убраимовна кечээ 68 жашка толду. Апама Кудайдан ченеми жок өмүр, бекем ден соолук жана дөөлөттүү карылык тилейбиз. Апам баатыр эне 8 баланы өстүргөн, куттуктоо жолдогон балдары жана кыздары деп 10-18 сандар менен аяктаган абонентибиз калтырган экен. Биз дагы учурдан пайдаланып апакебизди куттуктап өтөбүз. Андан соң дагы билдирүүлөр бар экен. Саламатсыздарбы, менин сүйүктүү каналым, мен апамдын бүгүн туулган күнү менен куттуктап коесуздарбы? Апамдын аты Гуля, менин атым Нурболот, Токмок шаарынан жазып жатам деген экен. 10-14 сандар менен калтырган абонент. Ошондой эле атайын быйтыкчалар, саламатсыздарбы деген каттар да келип жатат. Жакшы чыгармаларды суранган инсандарыбыз бар экен. Сөзсүз түрдө мына ушул куттуктоо ээлерине дейбизби, бүгүнкү жакшылык ээлерине арнап дагы сөзсүз түрдө бир мыкты музыкалык чыгарманы жаңыртабыз, э? Келиңиз апаларыбызды куттуктап, анан жакшы бир чыгарманы жаңыртсак.
İnstagram'da kırgız elimden bağırdık enelerin, apalarının kuttuktap da bir jaksı çarma zanırsın adı. Son bolat, son bolat. Enekem menin baylığım menin jaksı çarma. Abdan son, abdan son. Баракелде дейл дагы мына ушундай мыкты музыкалык чыгарма жалпы энелер үйүскө арналып өттү десек болот. Чындыгында баланын ар бир ийгилигине дейбизби, ар бир кичинекей жетишкендигине энелерибиз бизден өтүп кубанып, ал эми ошол эле кичинекей кыйынчылыгына, кичинекей түйшүгүнө бизден өтүп түйшөлүп, бизден өтүп кайгырат эмеспи? Ошондуктан жалаң гана ата-энелерибизди кубанткан, сүйүндүргөн уул кыздардан бололу дейли. Сизге абдан сонун бир билдирүүлөр, алкыштар, кол чабуулар келип жаткан учуру баракелде. Үнүңүздөр өчпөсүн деген дагы билдирүүлөр бар алардын катарында. Жана айтып калбадыкпы, 2-чи курста ошол чыгармачылыкка абдан бир башотум менен киришип, клиптерди тарттырсам деп анан токтоп калдым депчи. Анан негизи эле ушул сизди чыгармачылыкка эмне шыктандырат? Негизи эле чыгармачылыкка өзүм эле ошо көбүнчө ырдагы келип, эл астанасы, элдин батасын алып, элдин алкыштарын окуп аябай элсин уктанган балдардын бири болсом, ата энемде сыймыктана турган балдардын бири болсом деп аябай өзүм мүнөт келем. Мындай ойлоп ошолорду аябай атамды чыгарсам деп алдыда чыгармачылыктан ийгилик жаратсам деп э. Жеке эле мындай кыргыз тилде эмес, башка тилде дагы чыксам деген ойлорум бар. Бирок азыркы учурда ал
oyundan öte elekpiz, başta elekpiz, bırak çakında aşağı. Başka tilde daha söylüyor, kişine televizyonda daha ölçüştürüp aldığa umutlal degen. Demek Kırgızstan'da gana emes, dünyalık dengeyelde iyilik jaratsan degen jakşı oylorunuz bar. Bardığı buyursa orundalat, bir gana hareket, emgek de gana talap kılat emes be. Biz dağı iyiliklerdi kaalaylı, anan ışıl çarmaçıl insanlar, koluna komuz karmagandar deyibiz be, akordeon karmagandar deyibiz be, degele ırdap jürgön insanlar, özdörü dağı oon jaratıp kalmay jay bar emes bile. Bul derse sizde dağı bar mı? Ооо. Сенин айтайын. Бир кезде аябай эле сүйүүгө аябай мас болуп дегенсиз го. Ошол сыяктуудай сүйүүгө мас болуп жүргөн кезибиз болчу. Ошо эмек деген дос болгонга бир ырзас берчи ушуга. Андан сыранып бир куплет ырзас берген. Sözün жазып берген, э? Э, сөзүн жазып берген. Анан отуруп аябай огон чыгарам деп. Отуруп бир түн кечке болуп отурум окшойт. Ар кандай мындай эле оор да аябай. Ооба. Билбеген нерсени чыгарып атсаң эчтеке. Анан мындай жөнөкөй кылып огон чыгарып койгонбуз. Өзүңүздүн купулуңузга толду беле, жактуу беле? Оо, өзүмө жаккыдай эле болгон. Ошо аны нөөт кете алган жокпуз да, улантып кете алган жокпуз да. Буюрса келечек алдыда дейли, алдыда балким көпкө оондор жаралышы дагы толук түрдө ыктымал, эмне үчүн болбосун э? Келиңиз анда дагы бир чыгармага кезек береличи. Бардыбызга таанымал эле Рыспай Абдыкадыров астын неге минтип жүрөмүн деген бир сыяктуу чыгармасы ошону кабылкылсон болот келиңиз. Thank you.
бара келди деп дагы кол чабууларды жаңырталы. Негизи эле ушул ырдоодо дагы өзүнүн бир жанрлары, бир өзүнчө бир темалары болот эмеспи? Жан дүйнөңүз көбүрөөк кандай чыгармаларга жакын? Лирикалык чыгармаларбы же болбосо шаңдуу ырларбы? Көбүнчө көбүнчө дегенде эле жана тойдо ырдалып жүргөн шаңдуу аякта да оор басуулар керек укат. Негизи эле ушул эки жаатта жакшы. Өзүңүздүн жан дүйнөңүзгө көбүрөөк кайсынысы жагат? Лирикалык укатка. Лирикалык ырлар э? Көбүнчө жанагы созгон ырлар, мындай отуруп алып ойлоно турчу ырлар. Жүрөккө жакыныраак десек болот. Абдан сонун. Бүгүнкү күндө ошол эле музыкалык окуу жайда 3-чү курста окуп жатам дедиңиз. Негизи 3 жыл менен жыйынтыкталат э же 4 жыл беле? Негизи 4 жыл. 4 жыл э. Алдыда кандай пландар? Анан 1 жылдан кийин окууну жыйынтыктадыңыз дейли. Анан азыртан ойлонуп жатсаңыз керек э? Ооба, азыр кийин коллежди бүтүп алып дагы улантабыз. Кудайым буюрса чоңундагы высшее образование алып алдыда башка инструменттерди үстүнөн ойноп дагы алдыда көптөгөн ийгиликтерди жараткынга аракет кылып алдыга умтулабыз. Жигитке жетим үчүн ыраздык кылат деп айтылат. Негизи ушул чыгармачылыктан башка дагы көбүрөөк эмнелерге кызыгып мындай убактыңызды бөлөсүз? Көбүрөөк балким мыкты тамак жасайсыз э же дагы кандайдыр бир өзгөчөлүктөр бар? Кээбизде аябай зериккенде өзүм курсагым ачканда тамак жасап калабыз. Андан сырткары машинелерге да кызыгып турам. Аябай жанагындай фермалык немелер, техникалар, трактор дегендерге айылдан айдап калчубуз. Кызыгып жана чоңшелер айдап жүрсө аябай чоңбастарга кызыгып ушундай машинелерге аябай кызыгы бар болчу. Аз да бар, азыркы көбүнчө эле ушул музыка жаатында кызыгып атат эң биринчи орунда. Сонун чыгармачылыгыңызга үй бүлө тараптан колдоо кандай? Негизи айрым учурда сын айтып дегендей ошондой да окуялар болобу ырдаганыңызда? Балким бул жерим да ырдап койсоң болмок деп үйдө музыканы түшүнгөн инсандар барбы? Музыканы түшүнгөн инсан деген каршы жокко деп ойлойм. Анткени бизде музыкант деген эч ким жок. Тамада деген тааныштар болсо дагы туугандардан эч ким жок. Бирок ошого карабастан баардык туугандарымдын үй бүлөмдүн көз карасы жакшы эле. Сын эмес, мындай колдоо, жакшы пикир э. Ошол жаатында жакшы пикирлерди айтып келишет. Ушундай сен моюл жерин мындай ырдасаң жакшы болот окшойт. Дагы көбүрөөк карма, жакшы ырда деп колдоо иретинде көптөгөн колдоолорду көрсөтүп келишет. Ушундан жана айтып кетпедимби, 5-чи классында кружокко барабыштан аккордеондон жаңы барганда мен атамдын улуу байкеси ошо барып атканымды билип калып, анан бир күнү чалып ошо барып атасыңбы деп маанадес жакшы неме деп анан үйүмө аккордеон алып келип берген. Белекеби? Белеке. Ошол аккордеон дагы деле бар, ошону колдонуп жүрөбүз. Ошо эң чоң мага неме болгондо поддержка болгондо, колдоо болгон. Ошо менен үйрөнүп азыр Кудайым буюрса аларды. Алгачкы аккордеонуңуз болгон экен да демек э бала кезде? Аккордеонубуз ошо атамдын байкеси алып берген да мага. Сонун, кандай гана сонун эмеспи өзүң сүйгөн кесипти жакын инсандарың да колдоп коштоп турган э. Биздин убактыбыз да өз соңуна чыгып баратат. Келиңиз бир мыкты чыгарма менен жыйынтыктап койсок кандай болот? Кеңештер анда жыйынтыктоочу чыгармабыз Майрамбек Осмоновдун Сезим деген
Son болот, келиңиз. Баракелде сон дели чындыгында сезим бизге аба суудай эле керек. Ырда айтылгандай ошондуктан жан дүйнөбүздө жалаң гана жакшы сезимдер орун алып, жүрөгүбүздө сүйүү жашасын деп айтып өтө эле ыр жашаган жүрөктө кир жашабайт деп айтылат. Андыктан ар бирибиздин жүрөгүбүздө мыкты ырлардын нотасы жаңырып турсун дейли. Ал эми ушундай жакшы маанай тартуулап өткөнүңүз үчүн сизге да ыраазычылык билдирели. Көрүүчүлөр тараптан азаматсың, жакшы ырдайт экенсиң, келечегиң кең болсун, мыкты ырчы бол деген өңдүү сонун куттуктоолор келип жаткан учуру баарын бириктирип эле сизге сонун каалоо тилек кылып айтып койдук. Көрүүчүлөрүбүзгө дагы рахмат, ыраазычылык билдирели. Себеп дегенде биздин келген конокторубузду ар дайым колдоп коштоп өздөрүн жакшы сөзүн арнап жакшы бир ак батасын берип турат деп айтсак болот. Сизге дагы чыгармачылык ийгилик, чыгармачылык бийиктик, окууну мыкты деңгээлде жыйынтыктап ушул кыргыздын маданиятын бир бурчун көтөргөн жакшы бир жигиттерден болуңуз деген дагы жакшы сөзүбүздү арнап өтө эле келиңиз. Балким айтылбай калган сөздөр, балким жакын адамыңызга жакшы сөзүңүздү арнагыңыз келип турган чыгар. Бардык кыргыз элине чоң рахмат. Көрүп аткан теле көрүүчүлөргө дагы колдоолор үчүн аябай чоң ыраазычылык. Албетте кыргыз элибизде баардыгы тынчтыкта, баардыгы аманчылыкта болсун. Эч бир кыргыз элим оорубасын. Ошо бул дүйнөбүздө баардыгы эле
жакшылыктар болуп турсун. Кыргыз элинде той өтпөсүн. Жалаң гана жакшылык болсун дейли. Ыраазычылык билдирели сизге дагы убактыңызды бөлүп келип, мына ушундай өзүңүздүн өнөрүңүздү жалпы элге тартуулап өткөнүңүз үчүн дагы жакшы жаңылыктар менен келип туруңуз э, чыгармачылык ийгилик, чыгармачылык бийиктик, анан дагы чыгармачылык эргүү каалайлы. Ошол эргүү ар дайым болуп турганда гана чыгармачылык инсанда жакшы бир ийгиликтер жаралат эмеспи? Көптөгөн ийгиликтерге жетишиңизге биз дагы чын тилден тилектештигибизди билдирели. Бар болуңуз, аман болуңуз. Келген коногубуз Данияр Мырзага терең ыраазычылыгыбызды билдирели дагы. Биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улантал, өзүңүздөр көрүп байкап тургандай эле сиздер менен бизди түз байланыштырган WhatsApp номерибиз дагы өз кызматын көрсөтүп жаткан учуру. Мына биздин алдыдагы көрүүчүлөрүбүздөй эле жакын адамыңызга жакшы сөзүңүздү, каалоо тилек билдирүүлөрүңүздү калтырып өтсөңүз болот. Биз учурдан пайдаланып жалпы элге жар салууга даярбыз. Азыр дагы мыкты бир музыкалык чыгармага кезек берели. Бир нече көзүрмө менен соң кайра студияда. Dan keskeles.